Курманбек Бакиев. Жарандык согуш отунун тутануусун токтотуу үчүн Кыргызстанды таштап чыгып кеттим. Блогер Шамурза Бөрүкулов экс-президент Курманбек Бакиевти туулган күнү 71 жашка толушу менен куттуктап, каалоо тилегин айткан. Аны менен бирге Курманбек Салиевичтин китебинен үзүндү жазып, кошо теркеген. Бөрүкуловтун сөзү төмөндө өзгөртүүсүз берилди. Урматтуу Курманбек Салиевич, сизге чын ден соолук, бакыбат жашоо. Үй-бүлөңүз менен кайда болсоңуз да аман жүрүңүз. Тагдырдын жазганына баш ийип, өз мекенинен алыстап кеткен адам гана мекендин чыныгы баркын билип, бул канчалык оор жоготуу экендигин толугу менен сезе алат. Ал түшүндө да ак мөңгүлүү чокуларды, тунук таза тоо, көлдөрүн көрүп, көктөмдөгү эрте ойгонгон тулан чөптү, алгачкы жаздын жамгырын жытын сезип, түбөлүк муз чүмкөнгөн мөңгүлөргө чагылышкан көзү уялгандай болот. Бул чабандын түндүгүнөн бурулдап көтөрүлгөн көк түтүндө эле ачуу чындык. Арийне, бул лирикалуу жагы гана, ал эми турмуш чындыгы. Акын жазган сымал андан алда канча катаал эмеспи? Айрымдар мага мындай деп айтышы да мүмкүн. Сен биринчиси эмессиң. Сага чейин эле бизде бир качкын президент болгон деп. Бирок биздин ортобузда абдан чоң айырмачылык бар. Аскар Акаев өлкөдөн кыжыры кайнаган элден коркуп качкан. Мен болсо, түштүктөгү июнь айындагы окуялардан соң, жарандык согуш отунун тутануусуна бир гана кадам калган кезде, аны токтотуу үчүн Кыргызстанды таштап чыгып кеттим. Мага эмне үчүн бул китепти жазуу керек болду? Демейде чоң нерсенин карааны алыстан жакшы көрүнөт эмеспи? Мен өзүм туулуп өскөн, эбак эле талкаланган үйдөн алыста жашап жүрүп, алгач өзүмдүн жана үй-бүлөмдүн башына түшкөн оор учурда мага колдоо көрсөткөндүгү үчүн мен ага ыраазычылыгымды билдирген. Башка өлкөнүн жана анын президентинин коногу катары болуп, эми болсо урматка татыган жарааны болуп калсам да, оюмдан Кыргызстаным күндүр-түндүр чыкпай жүрөт. Менин ысымым өз жердештеримдин эсинде, мен жетектеген заводум үчүн, областтар үчүн жана Кыргызстан үчүн бүт аракетимди жумшап, жасаган жакшы нерселердин баары тең көрүнбөй. Менин саясий каршылаштарым абдан далаалат кылуу менен шыбашкан булганыч катмардын алдында калып, жалаң гана жаман жагына эстелип калаарын ойлогондо, көңүлүм ооруган абалга кабыламын. Балким башка бардык адамдар сыяктуу эле, мен деле сынга алууга татыктуу чыгармын. Бирок мындай бир беткей, кара ниеттик менен көөлөп жамандоо акыйкатка жатпайт. Анын үстүнө мен кокустан улам гана өлкө президенти болуп калган жокмун да. Менин оорум, сүйүүм жана үмүтүм Кыргызстаным китебинен 2015 жыл. Кудайым сизди Кыргызстанга келип, чындыкты айтып, ак ниетиңизди далилдөөчү күнгө жеткирсин ылайым, деп сөзүн аяктаган Бөрүкулов. Эске сала кетсек, Бакиев Курманбек Салиевич 1949 жылы 1 августта Жалал-Абадта жарык дүйнөгө келген. Булак Назарнюс чекиткейжи. Мен өткөндө Ташиев Атажурт менен барбай койгон себебин божомолдоп бердим эле. Туура чыкты. Атажуртту шайлоого катыштырууга каражат жок болгон. Партиялаштары бир коррупционерди спонсор кылабыз дейт. Ташиев макул болбойт. Партиялаштары анда каражат жок. Атажурт катышпайт дейт. Журандан көрө тиги партияга кошулуп, 100% депутат болобуз. Сен тизменин башында болосуң дейт. Ташиев, мен ошол партияга кошулуп маалымат каражаттарына, Ташиев ушул коррупционерлерге кошулуптур деген темадан көрө, Ташиев өлүп калыптыр деген теманын чыкканын артык көрөм деп басып кетиптир. Бул сөздү укканда мен мукактандым. Илгери Ташиев министр болуп турганда, өкмөттүн жыйынында премьер-министр Данияр Үсөновду элге каршы иш алып барганын сындап, эшикти тарс жаап, кызматын тапшырып чыгып кетип калган. Депутаттар конституцияны мыйзамды бузуп, шашылыш кабыл алып жатканда жалгыз Ташиев, бул туура эмес, мен каршымын деп, гимн ырдалып жатканда түз эфирде парламент туура эмес кылуу атканын жалгыз кыйкырып турган. Ошол конституция бат эле кайра алмашкан. Бул кишини Максим кылмыш таап, мурдунан чүлүктөйм деп эчтеке таппай койгон. Элдин арасында бир гана айыбы забордун ашкан деген сөз. Ташиевте ак үйгө пропуск бар болчу. Өзү эшиктен эле кирмек. Ошол кумтур парламентти сатып алып атканын айтып, элди алып чыгышканда эл менен бир катарда согушкан аскер башчысындай болуп, көпчүлүк менен кошо кызуу кандуулук менен забордон ашып ийген. Болгон күнөөсү ушул. Башкаларга окшоп жер сатты, момундай афера кылды, муну жеди деген сыяктуу бир дагы айып жок. Мандат керек болсо, тиги кудайдан жөө качкандарга кошулмак.
Садыр досына берген убадасы менен Мекенчил партиясы менен баратканы Ташиев дайым эл тарапта экенинен кабар берет. Бул партия өтпөй калышы мүмкүн. Зато жүзү жарык жашайт. Бардык саясатчылар Ташиевке окшоп, эл душмандары менен бир болгуча өлүп калыптыр деген жаңылыкты жогору койсо заман оңолмок. Камчыбек ака тирүүнүн өлүгү болуп чимкириктердин катарын толтурбай таза бойдон эл тарапта калган тандооңузду сыйлап дагы да уважать этип калдым. Эл шайласа парламентке келесиз. Шайлабаса сиз мандаты жок, түбөлүктүү эл өкүлү болуп парламентте эмес, жүрөктөрдө жашай бересиз. Сизге ийгилик, адашпаганыңызга рахмат. Кудрет Тайчабаров, Булак, Facebook. Назира Айтбекова. Көптөн бери көкүрөктө жүргөн кыялым аткарылды. Белгилүү алып баруучу Назира Айтбекова айткүнү чоң атасына Куран окутуп келгенин айтты. Айткүнү Караталага, айтта төрөлгөн Айтбек чоң атама Айтбековтор барып, Куран окудук. Ортодо отурганда тууганыбыз Айтбек байке, сүрөткө да тартып жаткан операторым Айтбек байке. Айтыңар маарек болсун. Айтка туш болот деп ойлоп оптурмун. Көптөн бери көкүрөктө жүргөн кыялым аткарылды. Бабаларым баскан жерге барып, бабаларыма Куран түшүрүү оюмда жүргөн. Болгондо да ата бала ээрчишип алып бардык. Бул тегимди издөө, тамырымды билүү. Туугандарым жети атам жазылган Санжыра китебин белек кылышты. Жети атаңды таптың дегендей белги өзүнчө. Тамырың бекемделмейин, бактың бийик өсүшү арсар. Жети атамды, тарыхымды, таржымалымды билсем эле баары жакшы болчудай сезилип кетти. Көкүрөгүм тынчтык бербей чуркатты. Убакыт аздай, жетишпей калчудай чуркадым. Миссиям аткарылган сыңары жеңилдеп калдым кадимкидей, деп Назира Айтбекова билдирүү жазып чыкты. Эске сала кетсек, буга чейин алып баруучу 22 жылдан бери көрбөгөн атасын издеп барып, ал менен жолугушканын билдирген. Булак Назарньюз чекиткейже. Президенттин кызы атам ар бир суук кабарды кайгыруу менен кабыл алууда. Коңшу өлкө Өзбекстанда эпидемиологиялык абал оор. Акыркы маалыматтарга караганда Өзбекстанда коронавирус жуктургандардын саны 23558 жетти. Анын ичинен 137 киши каза болду. Өзбекстандын байланыш жана массалык коммуникациялар агенттигинин директорунун орун басары, өлкө президентинин кызы Саида Мирзеева Курман айт күнү элге кайрылуу жолдоду. Бул тууралуу жергиликтүү маалымат булактары жазышты. Жарым жыл мурда бакубат турмуш сүрүп жатсак, азыр айлабыз кетип, кайгыга батып турабыз. Күн сайын кимдир бирөө жакынын жоготконун уккандай жүрөк ооруйт. Бирок азыр болгон күчүбүздү топтоп, жакшы күндөрдү күтүшүбүз керек. Ал күндөрдүн тезирээк кайтышы үчүн президентибиз колдон келген аракетин кылууда. Ал ар бир суук кабарды кайгыруу менен кабыл алууда. Анткени силер президент үчүн бир чоң үй бүлөсүңөр, деди Мирзеева. Булак Кадам медиа чекиткейже. Кыз Сайкал Кабыловага Алмаз Шадаев сүйүүсүн билдирди. Ырчы Кыз Сайкал Кабылова социалдык жеке баракчасына ырчы Алмаз Шадаев менен түшкөн сүрөтүн жарыялап, жаным деген хэштег калтырды. Албетте бул билдирүү катталуучуларын табышмакка салып, айрымдары алардын ортосунда сүйүү мамилеси болушу мүмкүн десе, айрымдары жөн гана клип учурундагы сүрөт деп болжошууда. Лукашенконун түн уйкусу бузула баштады. Белоруссиянын борбору Минск шаарында президенттикке талапкер Светлана Тихановскаяны колдогон массалык митинг болуп өттү. Агенттиктин маалыматына караганда митингге 34 миңден ашык адам чогулган. Кээ бир маалымат булактары бул цифра 63 миңге барабар деп жазып чыгышты. Кандай болгон күндө да бул митинг азыркы президент Лукашенконун атаандашын колдогон өтө массалуу акция болуп саналат. Белоруссия бийлиги үй кожойкеси Тихановскаяны президентке кандидат турамды коем деген үчүн Белоруссия бийлиги түрмөгө салып койгон. Өлкөдөгү өтө популярдуу блогер Сергей Тихановскийдин жубайы ушунча адам колдоп чыгат деп деге эле ойлошкон эмес. Митингде Светлана жана бирдиктүү оппозициянын лидерлери президентке талапкер Виктор Бабариконун өкүлү Мария Колесникова жана президентке талапкер Валерий Сепкалонун аялы Вероника Сепкало сөз сүйлөшкөн. Светлана: президенттикке шайланып калсам, түрмөдөгү саясий туткундардын баарын бошотом жана жарым жылдан кийин кайрадан эркин акыйкат президенттик шайлоо өтөт деп убада берип жатат. Курманбек Бакиев соц тармактагы куттуктоолор үчүн өзүнүн ыраазычылыгын билдирди. Кыргызстандын экс-президенти Курманбек Бакиев 1 августта 71 жашка толду.
Бакиев соцтармактагы куттуктоолор үчүн өзүнүн ыраазычылыгын расмий билдирди. Курманбек Бакиевтин ыраазычылык билдирүүсү төмөндө толугу менен. Урматтуу мекендештер, бүгүн менин дарегиме абдан көп каалоо тилектер келип түштү. Ошондуктан баарыңыздарга жооп берип коюуну туура көрдүм. Мен мекенимден алыс болсом да, көп жердеш, тууган урук, достор, мен тааныбаган адамдар, ар кандай жолдор менен ар кайсыл соцтармактар аркылуу мени бүгүнкү туулган күнүм менен куттуктап жатышат. Анын ичинде ырлар, поэмалар, каалоо тилектер, баталар бар. Менин жүрөгүмдү жылыткан, көңүлүмдү көтөргөн, мага дем берген жылуу сөздөр үчүн чоң рахмат айткым келет. Баарыңыздарга аманчылык каалайм. Ушул оор күндөрү кыргыз элибиз илдеттен алыс болуп, ооругандар сакайып, үй бүлөңүздөр менен түгөл, саламатта болуңуздар. Сиздерди терең урматтоо менен Курманбек Бакиев, Булак Назарнюс Чекиткейжи.